بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. باب خيار العيب. إذا اطلع المشتري على عيب في المبيع فهو بالخيار. Эгер сатып алуучу сатып алгандан кийин ошо алган буюмунан айып чыккан болсо, ал өзүндө хияр болот. Кааласа, إن شاء أخذه بجميع الثمن وإن شاء رده. Кааласа алып кала берсе болот, кааласа барып алмаштырып алса же берип акчасын алса да боло берет. وليس له أن يمسكه ويأخذ نقصانا، وكل ما أوجب نقصان الثمن في عادة التجار فهو عيب. Эгер ошону өзү алып калды да, барып туруп баланча жеринде айып бар экен, баланча бер деп айтпайт да, барып көрсөтүш керек, сүйлөшүп, ыраазы кылып алыш керек же болбосо алып барып тапшырыш керек кайра акчасын алгангачы. Өзү айып кылып алып барып айтпаш керек, мына жери айып экен депчи. Өзү айып кылды да, бирок Алла көрүп турат да баардык жерде. Ошондой эле кайсылар айып болот дейт. Сатуучулардын көз алдында эмне айып болсо, ошо айып болуп эсептелинет дейт да. Мисалы, бир нерсе упаковка менен турат, ал упаковка менен сатылат да. Сиз барып ачып салып, анан кайра албайм десеңиз, ал айып болуп калат да. Ошон үчүн эмне ала турган болсоңуз, ачып көрүңүз, ичинде айып жок болсо, алып кете бересиз. Албай турган нерсеңиздин баарын эле ачып чачып эле, баягы соодагерлердин да убактысын кадырлаш керек. Соодагер десе эле тебелеп салбаш керек да, соодагерлердин да кадыр баркы бар. Алар чынчыл, адилеттүү, ыймандуу, илимдүү соодагер болсо, пайгамбарлар менен бирге болот даражасычы. Аларды урмат кылыш керек. Бири бирибизди урматтасак, Аллах бизди урматтайт да. Ошого урмат сыйдын үстүндө болот баардыгыбыз, иншалла.